Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат! Мынакей, кудайым буюрса, Кочкор районунун ичиндеги бүт охотниктер чогулуп, бул жакта ошо жанагы жырткычтардан эң опасныйраак жана коёндорду, баардык нерсени жок кылып аткан чөөгө бүткүл охотниктер чогулуп, бул жерден ошону жок кылалы деген максатта бул жерде байкелерибиз болуп жана бул жерде машиналар менен келип, жаратылышты жана фазандарды жана кыргоолдорду жана коёндорду көбөйтүү максатында бул жердеги ошо өзүбүздүн Кочкор районунун ичиндеги мыкты мыкты охотниктер чогулуп, ошо жанагы чөө дагы көбөйүп кетти. Ошо айылдын ичине кирип, ушунчалык көп болгондук себептен мына бул жерде байкелер болуп, кудай буюрса, ошол сапарда аттандык. Кудай буюрса, анан жыйынтыгын, канча чөө атылганын, кудай буюрса, көрсөтөбүз.